Бишкектеги нефроцентр гемодиализ клиникасында бөйрөк оорусунан жабыркагандар ороз айында жеңилдиктер менен дарыланууда. Негизи дарылануунун баасы кымбат болгондуктан көпчүлүк бейтаптар үчүн чоң маселе. Андыктан ороз айында медициналык борбор бейтаптарга жеңилдиктерди түзүшкөн. Буга клиниканын бейтаптары да таң калып, кубанычтарын жашыра алышпай жаткан учуру. Биз да 550 сом төлөп алабыз да негизи. Бизге дагы бекер кылды. Бул дагы жакшы да бир ай болсо дагы, кичине болсо дагы биз нарыраак жылып, кичине болсо дагы кыргызда айткан сөз бар го, бышыкчылыкка жетип алабыз. Эгин тегин дегендей бышып калат. 5500 төлөдүк, андан кийин акырындан фомуска өттүк. Анан мына бүгүндөн тартып Кудайым Рамазан ай экен. Рамазан айында жеңилдетүү болду. Бир ай деген фомуска акча төлөбөйт экенбиз. Бекер. Бөйрөк тартынан жабыркагандардын дарылануусу арзан эмес. Андан сырткары алар тынбай кан алмаштырууга муктаж. Андыктан бир эле бейтап кыска убакытта эле олчогон суммадагы акча коротууга аргасыз. Өкмөт тарабынан 90% төлөнүп берилет, 10% пациенттер өзүнүн чөндөнүн өздөрү төлөшөт. Биз бул жерден сүйлөшүп туруп, ошого эми бардыгыбыз пенде болгондугуна байланып болгондугубуздан бирин-бирибизге жардам болуш үчүн биз эме кылганбыз, сүйлөшүп туруп, жеңилдик кылганбыз. Ушу 550 сомдон бир ай Рамазан айында албаганга, пациенттерге кичине жардам болсун. Адистер бөйрөк тартынан жабыркоо оор дарттардын бири экенин, андыктан көп каражат сарптоо керектигин, көп көңүл буруу талап кылынарын айтат. Саламаттык сактоо министрлиги үчүн бул эң эле чоң, эң эле баягы маанилүү проблемалардын бири болуп эсептелинген үчүн мамлекет тарабынан чоң жардамдар көрсөтүлөт. Фомс аркылуу 800 адам льготалык гемодиализ менен камсыз болот, 600 адамдай бюджеттен алат. Бирок тилекке каршы баягы Кыргызстанда эле эмес, дүйнө жүзүндө гемодиализге муктаж болгон бейтаптардын саны жылдан жылга көбөйүп келатат. Өлкөдө бөйрөк тартынан жабыркагандардын саны 1200 ашуун. Алар 3 топко бөлүнөт. Биринчи топтогулардын дары дармектери толук мамлекеттин мойнунда. Экинчи топтогулардын дарылануусуна кеткен акчанын 90% мамлекет төлөп, калганын бейтаптар өз жанынан төлөйт. Ал эми үчүнчү топтогулар бардык чыгымдарды өздөрү жабууга мажбур. Кенжебай Сатканалиев, Адилет Марсбеков, 5-канал.